Madumaров Adahan Kimsanbayevich миллиондогон мигранттарды коргоо боюнча парламенттик комитетин сунуштаса, жогорку кеңеш кабыл албай коюшту. Эмне үчүн, эмне себептен деген суроолор жаралат. Эми өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Мигранттардын канчалык даражада Кыргызстан үчүн пайда алып келип жатканын. Биринчиси, мигранттардын айына миллиардтап жөнөтүп жаткан акчасы менен бюджет толукталып, өлкөбүздүн экономикасы кармалып турат. Экинчиден, мигранттардын айына өз өлкөсүнө учуп кирип чыгуусу менен авиарейстер киреше киргизип иштеп турат. Айта берсек, өлкөбүз үчүн өтө көп пайда келтирген жактары. Жанагы кыргызда бир макал бар: эшектин эти арам, иши адал деген. Биз миграцияда кыйналып иштеп жүргөн элдердин жашоо шарты, ден соолугу, укугу чынын алганда биздин чоңдорду кызыктырбайт. Өтө өкүнүчтүү. Биз өлкөбүз үчүн өгөй экендигибиз билинди. Мирланбек Кожошов. Меңди Мамазаирова акын, драматург. Ажо кыргыз кышынын сулуулугун, абанын тазалыгын, аристе кардын улуулугун өз мекенинде эс алуунун үлгүсүн көрсөттү. Ажо жубайы менен ак кар, көк муз койнунда жакшынакай костюм менен лыжа тээп жүргөн сүрөтү аябай талкууга түштү. Кыларга иши, саларга кушу жокторго табылбай калды. Ажо жаш, сергек, жан дүйнөсүндөгү экзотика, романтика, алга умтулуу, жакшы багыттарга кымыл кайнап жатат. Бул сүрөт дүйнө жүзүнө тарайт. Гейлер жазып жаткандай, туризмди өстүрүүгө биздин кыргыз кышына суктангандарга жүйө. Ал эми улгайган куракта болсо, силер айткандай олчойгон каражат сарптап, самолет менен четтерге чыгып, ысык мейманканаларга конуп түнөп, виски ичип жыргап келмек. Кыргыз кышынын сулуулугун, абанын тазалыгын, наристе кардын улуулугун ашкерелеп, өз мекенинде эс алуунун үлгүсүн башкаларга көрсөткөнүнүн эмнеси жаман? Жубайы менен ээрчишип бекем үйбүлөлүк жылуу мамиленин үлгүсү. Жумурткадан кыр, жакшылыктан сыр издебей, ар бирибиз өз үйбүлөбүз менен аман болуп, өз өлкөбүздүн элдин тынчтыгын тилеп, жолборс жылында жоболоңсуз өмүргө кадам коёлу, алтын элим. Булак Доолбас чекитмейди. Эрулан Кокулов ажыдар болуп кетет дегендерге жооп. Президентибиз Садыр Нургожоевич башынан эмнелер гана өтпөдү, бир да ажыдар болгон эмес. Баласы, ата-энеси өттү, бир да ажыдар болгон эмес. Эгерде Садыр Нургожоевичтен башка адам болгондо жашоосунан үмүтү калбай жок болуп кетмек. Садыр Нургожоевич ушунчалык сабырдуулугуна там бердим. Чыныгы мусулман адам дагы мындай ушундай сабырдуу адам болушу өтө кыйын. Алла Таалам дагы бизге ушундай таланттуу, логикалык ой жүгүртүү жактан кыйын. Президентти Кыргызстан элибизге белек кылып бергенине миң мертебе шүгүр. Жүрөгүбүздөгү президентти аттап берди. Эрулан инибиз президентибиз башына түшкөндө Эрулан инибизге каалабаймын. Бирок Садыр Нургожоевичтей чыныгы саясатчы, чыныгы депутат, чыныгы адилеттүүлүк, чыныгы чечкиндүүлүк, чыныгы эр жүрөк депутат болушун каалаймын. Чыныгы саясатчы депутат болуш өтө кыйын нерсе. Чыныгы саясатчы депутаттын ой жүгүртүүсү дагы дайыма логикалык ой жүгүртүүсү 100% иштеп турат. Таптаза критикалык ой жүгүртүүсү дагы 100% иштеген. Суроосуна убагында жооп алган чыныгы саясатчы депутат адамдыр. Саясатчы депутат адамдар чыныгы мусулман, илим билимдүү, сабырдуу адамдар болушат. Эрулан инибиз дагы чыныгы саясатчы депутат болушун, күн-түн изденип илим алышын, сабырдуу болушун каалаймын. Болот иншаллах. Эски саясатчы депутаттар менен алышып иштөө өтө кыйын нерсе, жоопкерчиликтүү. Сабырдуулук менен чечкиндүү кыйын саясатчы депутат болушун каалаймын. Элдин көйгөйү өтө эле көп, изденип, секин-секин сабырдуулук менен иштеш керек. Ичи күйүккөн нерсе илгертен парламентте болгон болуп келе берет дагы. Андай нерселерге көңүл бөлбөш керек. Эрулан инибиз ээр жүрөк бала. Элди талабын закондуу түрдө талашып, чыныгы саясатчы депутат болушуна чын жүрөктөн тилектешмин. Эрулан Кокуловту колдоо тайпасы. Казакстан, бизге кыргыздар жетпей турат. Митингтерде Азил чыны аралаш кыргыздарда сөз болууда. Казакстанда 3 күндөн бери нааразычылык акциялары уланууда. Нааразылыктын эң негизги очогу Маңгыстау облусу болуп калды. Анын ичинде Актау шаары, Жаңөзүн шаарчасы. Мындан башка айыл шаарларда дагы ар кандай санда нааразылыкка чыккандар бар. Ошол эле Алматыда дагы чыккандар болду. Айрым аналитиктер кымбатчылык, жалпы экономикалык абал, эл ичиндеги маанай буга себеп. Ал эми автоунаалар үчүн пайдаланыла турган суюлтулган газдын бир заматта кескин кымбаттап кетиши ага дүрттеткен шылтоо деп баалап жатышат. BBC Азаттыктын казак редакциясынын кабарчысы Сания Тойкенди кепке тартып, кенен баарлашты. Ал учурда митингтерди чагылдырып, эл арасында жүрөт.
Сания той экен. Казакстанда көп заттар өтө кымбаттады. Ошого байланыштуу жалпы эл арасында уайымга батып тынчсыздангандар, маанайы чөккөндөр бар. 31 декабрь, 1 январь күндөрү Маңгыстау облусу Жаңөзөн каласында газ баасынын 2 эсе кымбатташы элдин чоң нааразычылыгын жаратты. Калк ошол күндөн тарта калаанын борборуна чогулуп тарабай жатат. Түн күзөтүп ошол жерге казан асып тамагашын бышырып тарабай турат. Газдын баасын 120 теңгеге көтөрүү калкка оор тийди. Ал мурун 50-60 теңге эле. Негизи Жаңөзөн мунай калаасы. 2011 жылы бул жерде полиция элге ок аткан. Бул жерде 180 миңге жакын калк жашайт. Анын 15 миңге жакыны гана мунай өндүрүшүндө иштейт. Калганы көчө шыпырып башка жумуштар менен алек. Жаңөзөн курамына кирген Маңгыстау облусунда 95%га жакын автоуна суюлтулган газ менен жүрөт. BBC. Нарызылыкка чыккандар алгач газдын баасы арзандасын деген гана талапты койду эле. Көп өтпөй курч саясий талаптар башталды. Дагы деле ушул талаптарды коюп жатышабы? Саният Ойкен, туура, башында газдын баасы 50 теңгеден ашпасын деген талап менен чыгышты эле. Кечеден бери башка талаптар айтылууда. Жаңөзөндөгүлөр газдын эле баасына эмес, жалпы кымбатчылыкка көңүл бурууда. Ал жерде ушул маселелерди чече албаса облустун шаардын акими иштен кетсин. Былтыртан бери Касым Жомарт Токаев айыл акимдерин шайлап алууга мүмкүндүк берди. Эми шаардын облустун акимдерин өзү шайлап алууга укук берсин деп жатат. Маселе Жаңөзөндө башталып вирус сыяктуу башка аймактарга тарап кетти. Актау шаарында азыр 10 миңден ашуун киши чогулуп турат. Алар кечээден бери шал кетсин. Саясий өзгөрүш деген талаптарды коюп жатышат. Алгач социалдык экономикалык жүйө менен башталган митинг эми ушундай саясий нукка өзгөрдү. Биринчи күнү полиция кандайдыр бир аракеттерди баштагандай болгон, бирок кечээ чогулган кишинин көптүгүнөн уланбы эч нерсе кыла албай калгандай эле тоюлду. BBC. Аэропортко жакын жерде атайын унаалар турат. 2 учак менен аскер адамдары. Милиция келиптир дегендей маалыматтар. Видео тарап жатпайбы? Кабарыңыз барбы? Саният Ойкен. Ова, ошондой маалымат тарап жатат. Бирок мен бул маалыматты тастыктай дагы албайм, четке кага да албайм. Себеби ишенимдүү булактарымдан маалымат болсо, көрсөм айтып берет элем. BBC. Адатта мындай нааразылык акцияларын оппозиция уюштурду. Эл чыккан жок дегендей пикирлер айтылып келет. Ал тургай чет өлкөдөгү казак оппозициясы уюштурду деп калат эмеспи? Саният Ойкен. Негизи азыр калктын көзү ачылып калган. Арасында аналитиктери дагы бар. Алар газдын мындай кескин көтөрүлүп кетишин бийликтин бийик сересиндеги топтордун өз алдынча оюндары деп чечмелеп жатат. Алардын жүйөсү боюнча калк өзү чыкты, бирок алардын чыгышына ошол себептешет. Дал ошондой топтордун бири газдын баасы 120 теңгеге көтөрүп, эл чыксын деп калды. Кайсы бир ишкерлерге ушундай буйрук берген болушу керек. Алар болсо ошолордун буйругун аткарууда деп божомол кылууда. BBC. Дагы бир кызык жагдай бардык жерде болбосо дагы, кээ бир жыйындарда интернетте кыргыздар тууралуу сөз болуп калып жатат. Эл арасынан сиз дагы ушундай кеп сөздөрдү уктуңузбу? Саният Ойкен. Ова, биз кыргыздарга жетпей жатабыз. 2 күндөн бери туруп, аягыбыздан бери тоңдук, суу өттү. Тез арада барып кыргыздарды алып келели, алар бир саатта эле ары бери кылат деп тамаша чыны аралаш сөз кылышууда. Булак BBC.com.